Ağartuu Ministerliği de özünçe mektepke çeyinki bilim, mektep, liseylerde özünçe kılıp durup bölbösök, bugünkü günde özünüzdür bilesler. Mınakey bir ele ministerlik oşol ele balabakça, mektep, liseyler, kesiptik teknikalık okucaylar, ilim izildöö institutları, jogorku okucay, ilimdir akademiyası, mına ушул тармактын бардыгын камтыйт, бирок бул министрликте алтын баштуу министрди койсоңуз дагы мындай тармакты, оор тармакты алдыга жылдырып кетүү мүмкүн эмес. Андыктан сөзсүз түрдө бөлүш керек муну. Мына министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Үсөнбекович менен мен сүйлөштүм. Урматтуу президентибизге да айттым. Бул маселе азыр күн тартибинде каралып атат. Эгерде биз өнүккөн келечекте мамлекетти курабыз десек, сөзсүз түрдө билим берүү министрлигин реформалашыбыз керек. Коңшу өлкөлөрдө дагы, өнүккөн өлкөлөрдө дагы мектепке чейинки билим менен мектеп билими өзүнчө, жогорку окуу жай, илим изилдөө институттары өзүнчө министрлик. Мына ошон үчүн мен ойлойм, бул маселе оң чечилет деп өзүңүздөр билесиздер. Мынакей бүгүнкү күндө суу ресурстары жана айыл чарба министрлиги дагы мына ушул парламентте демилгеленип, мына мен демилге кылгам, ошол сууну алдыга алып чыгайлы. Себеби дегенде айыл чарбасы суусуз мүмкүн эмес. Сууга тармагын өнүктүрмөн сайын эч кандай эгин болбойт, айыл чарбасы болбойт деп. Мына ошону министрлер кабинети, урматтуу президентибиз угуп, мына суу ресурстары деп айыл чарба министрлиги деп атады. Мына ушундай өзгөрттүк да, бул парламенттин сунушу болду. Демек биз мына жакында боло турган ошол агартуу министрлиги дагы ошол максатта болуп атат, урматтуу депутаттар. Азыр мына Элдар мырза абдан туура айтты. Биз кыргыз эли мурдатан айткан билими күчтүү миңди жыгат, билеги күчтүү бирди жыгат деп. Туура спорт көңүл бөлүнүш керек. Спорт дагы биз үчүн, улут үчүн, мамлекет үчүн маанилүү, бирок билим берүү тармагын, олимпиаданы билим берүү жаатындагы биз өнүктүрүшүбүз керек. Муну колдоого алышыбыз керек. Бул боюнча керек болсо атайын министрликти чакырып, мына айтылган сунуштардын негизинде уксак эч кандай ашыкча болбойт.